ал сунуштуудан мен азыр добушка коем. Бешинчи микрофон. Дастан Артыкбекович, мен айтып отам, Мыктыбекович сизге айтты. Талкуу башталганда добуш кандай беребиз, ошол мезгилде беришибиз керек. Процедура ошондой. Өмүр бою ушинтип иштеп келатабыз. Мен мына 10 жылдан ашык ушул палатада отурам депутат болуп. Азыр бияктан чыгып регламент жакшы окуп алып, анан кийин үйрөткүлө чыгып алып, дизилмей болбой. Бир экөөң. Туура эмес. Сиз шашып койдуңуз дегенде сиз дагы ушундай шашылып кетилди деп эле кайра мынаны узартып, ушул тема, ушул маселени азыр добушка коем, анда уланттык десек, десеңиз, анда дагы башкача болмок. Анда макул демекпиз. Сиз актанбаңыз, сиз туура эмес кылдыңыз. Эгер ушундай кыла берсеңиз, муну сиз үчөөң тең ротация кылышыбыз керек азыр. Үчөөң тең маселеңе коюшу, түшкүлө үчөөң тең. Алмаштырайлы баарыңарды. Рахмат. Сиз түшкүлө деп антип айтканга укугуңуз жок, ал мыйзам бар. Укугум бар мен. Анда мыйзам менен келиңиз. Мыйзам менен айттыңыз түшкүлө дегенде. Эмне сиздин ордуңуз белги бер түшкүлө дегенде. Нида бере көрсөтөбүз азыр. Көрсөтө бериңиз. Көрсөтөбүз азыр. Бүгүн көрсөтөбүз азыр. Сизге, эмне сизге? Сизге көрсөтөбүз азыр. Сиз түшүңүз дайым ушундай регламенттик. Жериңиз беле бул жер. Кыйкырбаңыз, Дастан Артыкбекович. Сиз мага кыйкыра турганга сиз ал чоңой элексиз ал. Жаш баласыз аз. Кечирип коюңуз. Сиз мага үнүңүз жетпейт дагы. Үнүңүз жетпейт. Ылдыйда жүрөсүз. Кечирип коюңуз. Кыйкыра албайсыз мага. Башка жакка барып кыйкырыңыз. Түшүндүңүзбү? Аны түшүндүрүп эле коюңуз. Сиздин түшүнүңүз мага кереги жок бул жерге.